Урматтуу телегөрөрмандар, биз көрсөтүүбүздү алдыга карай улантабыз. Бүгүн 18 декабрь күнгө шаршемби. Алдыбызда азыр коногубуз келген, анда коногубуз менен тааныштыра кетели. Ооба, биздин студиянын сыйлуу коногу келген, элибизде айтып коет эмеспи, атын атаса куду сүйүнөт деп. Бүгүн бизде Динара Тилекеева деген ырчы кызыбыз келип отурат. Толугураак тааныштырсак, Токтосун Тыныбеков атындагы Жалал Абад областык филармониясынын ырчысы, маданияттын мыкты кызматкери. Куш келипсиз биздин студияга. Кутман таңыңыз менен. Чоң рахмат, куш келдик. Сиздерге да кутман таң каалайм. Эли журтубузда аманчылык, токчулук, келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Динаранын таңы кандай атты бүгүн? Күндөгүдөн өзгөчө болуп, сиздерге чакырылганыма абдан кубанычтамын. Сиздерге конок баратам деп эрте туруп дайынданып келип калдым. Негизи эле таң тоскону жетишесизби? Таңды тососузбу? Же баягы эл арасында эми айтылып келет да, ырчылардын таңы кечинде башталат деп. Чынын айтканда, аз убакыт болуп калды таңды тосуп атам. Анткени туура тамактануу, туура жашоо бул ден соолугубузга пайдалуу экен. Ошону билип акылыма киргенден кийин эрте туруп калдым. Болбосо ондо да жумушка жетише албай аябай кыйналчумун. Бишкекте аткан таң таза эле атат бекен? Сон? Түтүнү жок. Жок, жакшы. Жакшы. Анда биз сизди жогоруда ырчы деп тааныштырбадыкпы? Биздин телегөрүүчүлөрүбүздү ушинтип жандуу үн менен ойготуп ырчыларыбыз көңүлүнүн көтөрүлүшүнө, таңгы бүгүнкү күнүнүн өтүшүнүн шаңдуу болушуна шарт түзөт деп келебиз. Андыктан сиз дагы кайсы чыгарма менен биздин телегөрүүчүлөрдүн уйкусун ачасыз? Жаңы бизге кошулуп аткандар дагы. Анда эмесе ушул Жалал Абадыбызда сыймыктуу атабыз Барып атабыздын көзөл кызын айтып берейин анда. Ар ким ырдайт сүйгөнүн, акылына түйгөнүн, ашык бир болуп жете албай даң арасат күндө жүргөнүн. Мен даңырдап берейин, ашыклыктан бир сабак, дак салдың уз жүрөгү да дарди зар güzel ак тамак. Күрдөлүү жаштын иши экен, күзөдүм сүйүү чарбагым, аманат жанга белектеп мен ашыклык гүлүн кармадым. Ана шол гүлдү беришке мен көзөлдүн издеп баргамын. Булактан көрүп чак түштө мен булбулдай аба дей салгамын. Көрдүм далай буруну, кечтим дайра улууну, издеп бир келем көзөл кыз даңышкыдар сендей сулууну. Тааныбайсың сен мени, тарпи кылат эл сени, таанышалы шул жердин ай тартиптүү көзөл келбери. Ыйланы көрдүм кыдырып, кара суу менен чарбактан, каш кирпигиң төгүлүп да карасаң кумар таркаткан. Көкүрөккө өрт коюп да көк жылдызың санаткан, жанада көптү көрмөкмүн мен, жаралган болсом эй канатчан. Калкалыңдан калыңдан, кайкалай бүткөн далыңдан, безеленген бетиңден да беш талда өргөн чачыңдан. Чачың көлдүн камышы, өзүңүздү сурасам да эмгектүү элдин калысы. Сураганымдын себеби, сүйбөй бир киши келеби, сыпайынын жайында ай билбей да киши келеби. Зыяда болсо кулак сал да, зарымды угуп күнүмдү ал, керек болсо көзөл кызда көрө бир турган эй күнүмдү ал. Сыйласаң да өзүң бил, кыйнасаң да өзүң бил, тагдырым сенин колуңда. Баракелде, көзөл кыз өзү билет экен да, кыйнаса да, сыйласа дагы. Мына ушундай таңда жакшы маанайды көтөргөн жакшы чыгарма болду. Негизинен азыркы мезгилде мына аты айтып отургандай 4 аягы төп жорго Токтосун атабыздын атын алып жүргөн филармонияда иштеп атасыз. Негизи эле ал жерде жаңылыктан дагы болуп аткан иштер боюнча дагы кыскача айта кетсеңиз. Деги эле Жалал Абад дейм, эмне жаңылык дейсиз келе? Эмне жаңылык болуп атат Жалал Абадда? Жаңылык дегенде эле ошол биздин баягы ошо филармониябыздын баягы аурасы,
жумушчуларга кызыктуу болуп атканын айткым келет да. Анткени баягы үйүбүздө деле жаңы ремонттор болуп, жаңы буюм тайымдар келип калган болсо маанайыбыз жакшы болуп калат го. Ошол сыяктуу эле жумушка күндө баргыбыз келет. Анда ошол себеби болуш керек. Филармониябызда аябай жаңылануулар болуп атат. Атайын бизге кийинип чечине турган жайыбыз жок болчу буга чейин. Азыр ошол сахнанын алдына подвалга ошондой жакшынакай күзгүлөрү менен бардык шарттар болуп атат. Анын бардыгы бизди кубандырбай койбойт. Андан бетер шыктанып, андан бетер жумушубузду сүйүп, эрте туруп барып атканыбыздын себеби ошол. Жакшы. Азыр алдыда ошол бизде дагы филармониябызда жаңы жылдык чоң программада концерт болгон турат, ошого даярдык жүрүп атат. Жакшы экен абдан. Анан өзүңүздүн мынакей жеке чыгармачылык боюнча дагы билгибиз келип атат. Негизи быйылкы жыл болсо мынакей жылды узатканы турабыз. Аз күн калды жаңы жыл тосоорго. Бул жыл сизге жемиштүү эле болдубу? Же жалкоолуктун бир жылы болдубу? Кандай узатып атасыз жылды? Жемиштүү десем болот, анткени негизи эле ден соолугубуздун чыңдыгы ошонун баардыгы чоң байлык экен. Анан бизге өнөр адамдарына ушул жаңы ыр жазган болсоң, ырларың элге жагып аткан болсо ошонун өзү чоң жетишкендик. Ошондой эле жаңы чыгармаларды иштедим, клиптерди тарттым. Ошондой бир жакшы жыл болду чындыгында. Жылдын аягында ушинтип өзүбүзгө өзүбүз да суроо берет экенбиз, кандай өткөрдүм жылды деп. Анан жалпы эл журтубуз деле ошондой жакшы болгон болуш керек. Ушу жылды жыйынтыктап турабыз. Кийинки жылдагы мындан да ийгиликтүү, жемиштүү жылдардан болсо экен дейм. Деген тилекте. Анда менин кулагыма шыбырып атат. Ырдайм деп келгенден кийин ырдаткыла, биз ырын угалы дейт. Ырын угалы деп режиссер айтып атат, эл дагы айтып атса керек, бир ыр угалы, биз ушул комуз менен жандуу үндү уккубуз келет деп аткан болуш керек. Келиңиз анда. Анда эмесе ушул Атай Огонбаевдин Жаштарга деген чармасын алып карайын. Таң эрте бир аз кырылдап шырылдап калат экенбиз. Жаштар тургула деп туруп.
баракелде, мынакей ушундай болуп, биздин кымбаттуу кыргыз элибизде жаштар шаңдуу болуп жүрө берсин деген тилекти айталы. Анан айтсаңыз, мынакей көпчүлүк чыгармачылыкта баягы мынакей Казакстан жеринде дагы барып көп чыгармачылыкта иштешип келип атасыз дегендей тажрыйба алмашуулар боюнча айтсаңыз, айырмасы бар да эки тараптын дегендей. Ооба, көп жакка барганда бир айырмалуу болуп, ушундай бир бизден башкача болот да көп нерсеси. Анан баягы казак кыргыз бир тууган деген сөз бекер эмес экен деп калдым. Көп нерселерибиздин баары эле окшош. Чай ичип атканыбыз деле, тамак жеп атканыбыз деле, баскан турганыбыздын баарысы эле окшош экен. Жашоо турмуш баардыгы. Ошол клипти тартканда дагы ушундай таң калдым. Боз үйүбүз деле окшош, тообуз деле окшош, кымызыбыз деле окшош, кыздарыбыз деле окшош дегендей. Ушундай окшоштуктар көп экен. Анан багы кандай десем, мындай бир кээ бирки каада салттарыбыз деле окшоп кетет экен да. Анан бирок багы тажрыйба алмашуу, маданият алмашуу болбой койгон жок, болду деп ойлойм. Өзүмө бир керектүү жакшы жактарды алдым. Жакшы экен. Анда деги эле сизге ошол эл алдына ырдап чыкканда ырларды, элдик ырларды көбүрөөк тандайт окшойсуз, э? Табитиңиз кандай чыгармаларды тандайт? Негизи баягы сөз баккан эл эмеспиз, ошондуктан мен ырларды тандаганда ушундай жүрөгүмө өзү жакын болуп бир сөздөрүнөн улам жакшы көрүп калам. Буга дагы Мухтар Кырбашев агайымдын тарбиясы болуш керек. Анткени мен эң биринчи ырдаганда ошол Жалал Абадта, Октябрьский айылында Достук деген группа бар эле. Ошол группаны жетектеген Мухтар Кырбашев деген агайыбыз бар. Аябай да сыккан мугалим десек болот. Ошол агайым мага ырдаганды түздөн түз ошол агайым үйрөттү деп айта алам да. Бизге ушундай биз эми жакшы көрөбүз да мындай жеңил желпи ырларды. Ошондой ырларды ырдап атсак дагы репетиция учурунда келип алып кыйкырат эле. Токтот, уга турган жашынакай жүрөктүн ырлары, бунун кулактын ыры деп коет эле. Ошо жүрөктүн ырларын тандап ырдагыла деп ошол агайдын тарбиясынан уламбы ушундай табитиңиз тапталды. Эң сонун бизде болсо убакыт чектелүү, ошентсе дагы жолугузчу жолдор алыс эмес болот деген бир ишеним менен сизге эркин микрофон берели деп турабыз. Рахмат. Негизи ошо башында айткандагыдай бизде аты айтып тургандай элдик канал канча таланттарды элге көрсөтүп, жүзүбүздү көрсөтүп, мына бүгүнкүдөй конокко чакырып турганыңыздарга, жалпы жааматыңыздарга ыраазычылыгымды билдирем. Жашасын ЛТР каналы. Рахмат. Сизге дагы чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Дайыма алдыга ийгиликтерге жете бериңиз. Жакшы жаңылыктар менен дагы ушул студиядан дагы алыс эмес күндөрү жолугууну Кудайым насип этсин деген жакшы тилекти айтуу менен Жалал Абадтагы жакшы биздин туугандарыбызга дагы салам айта барыңыз деп айталы. Ал эми урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин түз эфирдеги көрсөтүүбүз улантылат.